Достор, жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Анан, достор, бул жерде VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифин 10 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштесеңиздер болот экен, 30 күн иштейт экен. Андан кийинки VIP 2 тарифи 50 доллар салсаңыздар, күнүнө 15 доллар салсаңыздар болот экен. Андан кийинки VIP 3 тарифи 200 доллар салсаңыздар, күнүнө 65 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 4 тарифи 500 доллар салсаңыздар, күнүнө 160 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 5 тарифи 1000 доллар салсаңыздар, күнүнө 330 доллардан иштесеңиздер болот экен. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул жерден копировать этип алабыз. Анан ушул жака биз VIP 1 тарифин алабыз десек, 10 доллар которушубуз керек. Андан кийин 10 доллар түшкөндөн кийин биз могул жерди басышыбыз керек. Мен уже басып койдум. Мынакей, 3 доллардан иштесек болот экен. Азыр мына биздин балансыбызда 10 долларыбызды алды, бизге VIP тарифин берди. Эми 3 доллар бар экен. Withdraw деген жерди басып, анан ушул акчаны чыгарып көрөлү. Азыр бул жерге биринчи акча чыгаруудагы паролду түзүп алайлы. Мына, түзүп алдык. Эми confirm деген жерди басып, анан бул жерди басып, USDT TRC20нын адресин киргизип алабыз. Мына, бул жерге адрести жаздык, бул жерге азыркы түзгөн паролду жаздык дагы, submit ти басабыз. Мынакей, киргизип алдык. Эми бул жерге 3 доллар деп, бул жерге паролду жазып, анан withdraw ты басабыз. Мына, жазып алдык, бул жерге 3 доллар деп, бул жерге пароль. Эми withdraw ты басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, азыр түшүп калат. Мына, бул жерде турат: 2023, 12-ай, 29у, 3 доллар чыгарганыбыз турат. Бул жака киребиз. Биздин балансыбызда 741 доллар деп, мынакей, ошол балансыбыз 744 болду дагы, 3 доллар 267 сом 12ден 13 мүнөт өткөндө келип түштү биздин баланска. Ушул сайттан чыкты, достор, акчасы чыкты. 10 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштесек болот экен. Эми мынакей, бул жерде баардык маалымат турат. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды мынакей, бул жерден алсаңыздар болот, копировать этип. Үч уровень менен төлөп берет экен: биринчи уровеньден 8, экинчи уровеньден 5, үчүнчү уровеньден 2% акча түшүп турат экен. Ушундай сайт. Акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Мынакей, бул жерди басып кирип, Телеграм группасына кирсеңиздер болот. Бул жерде админи менен байланышсаңыздар болот. Ушундай сайт экен. Күнүнө бир жолу эле басып коет экенбиз дагы, бул өзү убагы келгенде күнүнө бул жерге түшүп калат экен акчасы, анан чыгарууга коюп алсак болот экен. Эгерде түшүнбөй атсаңыздар, withdraw деген жерди бассаңыздар, бул жерде акча болсо, ошол акчаны чыгарып алганга болот дегенди түшүндүрөт. Ошондой, достор, биз бул сайтка, өзүңүздөр көргөндөй, акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер кирсеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.